urgut çantıgat, urguan çantıg görgünde inni kengin jançıgat, atangın görgünde urguan çantıg karasa. Assalamu alaikum hurmatlı telegörçüler, kayradan sizlerdin nazarınızlarga başkanı koyup Manastay teledolboruustun gezektegi çıgarışın tartuulaybız. Bugün biz studiyabızga alıskı Isık Köldün Karakol şaarınan Manasçı ejekebizde çakırganbız. Zurakan Sıdıkova ejeke bugün bizde meymanda. Oşondo ele ejekenin bir tuğan enisi Beyşenbek Sıdıkov Mırzadagı bizde konokto. Hoş kelipsizler bizdin studiyabızga. Ülken kulumdun 70-ci yıllarından beri başkaça aytkanda 50 yıldan çamalagan vakit bolup kalıptır. Ошол убакыттан бери ушу Манас айтып, Манасты жазып дагы келет экенсиз. Бирок ошол Караколдун айланасында, ошол өзүңүздүн районуңузда белгилүү болуп, анан 2014-жылы сиздин Көкөтөйдүн ашы жана Чоң Азат деген эки китебиңиз жарык көрүптүр. Бул Манас жаштар уюму тарабынан жарк көргөн моунда эки китебиңиз бар. Ал эми ушул өз оозуңуздан уксак, ушу манасчылыкка кандай болуп келдиңиз? 70-жылы, 71-жылы улуу манасчы 20-чы кылымдын Гомер аталган Саякбай атабыз дүйнөдөн өткөн. Анан ал кишинин көз өткөндөн кийинки мезгилде сиз ушу манас айтып баштаптырсыз да. Ушуга кеңири токтолуп айтып берсеңиз. Мен Каракош Илгерки Прижевский шаарында ПГП'de okup жүргөнмүн. Анан акыркы студент кезимде, бүтүп аткан кезимде Саякбай атабыз каза болуп калды. Анан эми эчтеге деле оюмда эч нерсе деле жок болчу Манас жөнүндө. Кызыккан деле эмесмин чындыгын айтсам. Анан бир общежитияда жатчубуз, беш кыз. Беш кыздын ичинен бир түнү takır uktatpay çıktım da kızlardı. Çıkıptırım. Özüm de öyle bilmeyeyim. Bana sayıt uktatpay çıktınız bu cekanday. Şu adamlar geliyor öyle şunday tınıştığımda aldı da ait bular da ait değiller de ait de öyle diyeyim. Ben neyim neyim aytam. Eşteki bilbesem, eşteki tanıştığım çok bolsa deyip anan bir kızın koyunu arıp çatsam al kız menen koşu uktatpay çıktı da. Ana şunti bir tün getti. Анан бүттүм окууну. Бүтүп анан кийин Торайгырга, Ысык-Көл областынын Торайгыр айылына чектелип, ал кезде ушундай болчу, чектелип бардым. Барып анан эметсем эле ошол жаткан үйдөн мындай эшикке чыгып сүйлөшөбүз. Бияка кел, тияка кел деген сөздөр угулат да кулагыма. Анан кийин бас деген жагына басам, негизинен талаага чакырчу да, ээн талаага. Ошо ким ал ошол чыгып аткан? Билбейм да, ошо билбейм да. Адам кейпиндеби же башка бир эме, же үн эле угулуп атты. Кулагыма эле үнү угулат да. Бияка бас, тияка бас, жүрү тияка, бияка деп бир аң бар болчу. Талаада. Ээн талаада. Аны окуучуларды картошка тердирип жүргөндө көрүп калганмын да. Анан ошол эч ким көрбөсүн деп өзүм да тартынып эч кимге айтканым жок, бул эмнеси? Анан ошол аңга барып эле мындай отурсам эч иштеке көрүнчү эмес. Анан ошол жерден кадимкидей сиз менен биз сүйлөшкөндө эле сүйлөшөчүмүн. Анан эле мындай элестер келип кетип, келип кетип, келип кетип эле бар болуп, жок болуп, бар болуп, жок болуп турчу да. Анан кийин өзүм ойлонуп калдым, бул эмне мындай кандай жинди болот деген ушу турбайбы? Чым корган эле элестеди чындыгын айтсам. Анан эле ал жерден эч кимге айткан жокмун. Анан байкем бар эле, Раматыл каза болуп калды. Тамак аш өнөр жайынын замминистри эле ошол кезде Касымалы Райымкулов деген. Анан ал киши менин акыбалымды түшүндү окшойт. Өзү эле мындай көрөгөч, өзү ушундай кырак киши эле. Анан сени бөлөйүнчү, эмне ушундай эметип атасың жүдөп, же бир айтпаган бир нерсең барбы деди. Анан мен айттым эме деп, ага деле абама деле айткан жокмун деп койдум да. Аба ушу башка жерге кетсем кандай болот депчи. Анан мейлим көлөкөм десе мейли деп анан которуп койду. Көк мойнок биринчиде барып иштедим мектепте, математика мугалими болуп. Анан аяктан ого бетер күчөдү.
Этаж үйдө турчубуз, анан этажыма туура келбейт го деп анан жалпак үйгө көчтүк, бирөө менен сүйлөшүп, жалпак үйгө көчүп, анда жолдошум бар эле, бай болот деген. Анан бир күнү түнү менен уктатпай чыкты, себеби табак-табак эттер булоолонгон. Анан авышкалар, жалаң эркек авышкалар. Анан биякта деле табак, тиякта деле табак, биякта деле табак, ошол мени ээчтип эле аралап. Момун айт, көргөнүңдү айт, муну айт, бул тиги, бул бу деп эле мага ушинтет да. Анан элестете албайм. Бул эмнеси деп эле таң калам. Анан ошо уктабай чыктым ошентип таң атканча. Анан минтти да, сен көзүңдү ач. Көзүңдү ачкын деди да, көзүңдү ач деген эмнеси? Көзүм ачык эле турбайбы деп койдум мен. Анан мектепке келдим, ошол бойдон кыйналып эле мектепке келдим. Мектепке келип эле 10-10 класс болчу, ал кезде 10 класска математикадан логарифмалык функция деген тема болчу. Ошону доскага жаздым дагы, числону койдум. Анан эле отур деди. Отурдум. Уюн эле угулат да. Отурдум. Отуруп эле эметсем эле мен балдарга ушуп кетип калдым айтканга. Балдар менин жүрөгүм ооруп турат. Тынчыраак отуруп турла деп койдум да. Мен эмне айтасың башка? Анан балдар жүрөгү ооруп атыр, тынч деп эле бири бирин тыйып калышты. Ал кезде балдар жакшы болчу, тартиптүү болчу. Анан мындай эле шылк этип эле столдун үстүнө тийле башымды дедим. Дегенде эле эчтеке билбейм, кулак дүңгүрөп эле кетти. Уяк жагында, сол жакта мүрзөлөр бар эле. Анан баягы мектеп окуучулардын бири да жок. Бири да жок. Үйүр-үйүр жылкылар, эртең менен саат 8:00. Үйүр-үйүр жылкылар, жанагы укурук узун, укурук экен мен ошондо тааныштым да, укурук экен. Анан жигиттер болсо артындагы ошо кубалап жүргөн жылкыны айдап жүргөн жигиттердин башында мындай үч бурчөңдөгөн жолуктар таң калыптыр. Уу деп эле айдап өттү. Үйүр-үйүр жылкы, топ жылкы. Мына ушун айт деди. Ушун айт деди дагы анан кийин минтип айтты. Бул Манастын чоролорунун аттары, тулпарлары деди. Деп анан ичимде ойлонуп калдым. Ойлонуп калып эле аңкыча эле звонок чыр-чыр этти. Мына ошолор болду. Дагы бир топтору болду. Тиги белиңди бекпу, көзүңдү ач деп баягы сөз дагы келди. Анан кийин эле тиги звонок болуп калды. Звонок болгондо эле жок, жок, жок болуп калды. Баары жок болуп калды. Өзүм мынтип анан директор агай бар эле. Аты Базек деген. Ошол агага келдим дагы. Ал адамды түшүнгөн жакшы киши болчу. Айттым: «Аба, агай, мен жаман жүрөгүм ооруп турат, үйгө кете берейинчи, башка күнү өтүп берейин» дедим сабагымды. Анан мейлиң, мейлиң, мейлиң ооруп турсаң деди. Анан журналды койдум да анан үйгө бардым. Үйгө барып эле бул эмнеси, бул эмнеси? Мен чың коргонго эле жатып кала турбаймынбы деп эле, ал Манасты деле окубасам, жетиштике түшүнбөсөм кандай эмне кылам деп эле. Анан эле ошол түн эле минтип айтты: «Эй, баягылар, баягы, байыркы элдин таягы, бабаң Манас ушул деп билип жүргөн кызым» деп бирөө айтты да. Анан эле деп эле коем. Анан кийин эле оюмду эмнеэм, башкасын кандай айтам деп эле анан же ошондо деле акыл кирбептир да, жаштыкпы, Манаста окубаймынбы? Көк китептер ал кезде чыкканда чоң чоң Манас китептер. Анан окубаймынбы? Анан окуган деле жокмун. Окуу деген деле киши деле болгон жок. Себеби мен өзүм эчкимге айткан жокмун эчтеке. Эчтеке деп айткан жокмун. Анан жолдошум экөөбүз кичине мындай терс көрүнүштө болдук. Мен айттым бир күнү жолдошума: «Ай, түндө ушинтип Манас болуп эле кыйнап атыптыр. Мен Манас айтайынбы? Айта токшойм иши кылып» десем. «Койчу, сен Манас айтканда аял киши да Манас айтчу эле» деп кагып койду. Анан эле эми ортообузда ошондон башталып эле кичине келишпестик болуп эле анан кийин коебай, мен ажырашайын деп анан ажыраштым. Ажырашып өзү негизи ушул темада аял кишилердин Манас айтканына көпчүлүк баягы учурда тетири караган көз караштар бар да. Бирок тарыхты алып карасак, бизде Сейде деген чоң Манасчы энебиз болгон.
Андан кийин могу кетмен төбөдөн чыккан Сейдене Молдокеева деген эже болгон Семетейчи Сейдене деген ат менен белгилүү болуп, бул киши республикалык чоң-чоң конкурстарга катышып, бир топ байгелерге жетишкен эже болгон. Анан бул эженин дагы ошо Семетей деген китеби жарык көргөн да. Ошондой эле мына акыркы кезде Азаткан Атаналиева деген эженин дагы манасы 2 том болуп чыкты, Семетей чыкты. Сейтеге ушундай китеп болуп чыгып атат. Андан тышкары Бүбү Мария Муса кызы эжекенин дагы Айкөл Манас деген 10 томдон турган китеби жарык көрдү да. Анан мына сиздин дагы ушул 2 томдон турган китебиңиз жарык көрүптүр. Ушул китептин жазылышы боюнча бир токтолуп кетсеңиз. Бул китептин жазылышын ошентип мен ажырашып анан айылга бардым. Айылга барсам менден кийинки Касым Акын деген иним бар эле, Караколдо жашачу эле. Ал кыздуу болуп, аты Нуржамал коюлуп, анан баягы кыргызда салт бар да. Чыкырып, туугандар чыкырып, баарын үйгө коноктоп атышыптыр. Коноктоп атышты. Анан мен да барып калдым чогуу. Анан барып калып эметсем эле эми ошондо мындай ооруп жүргөн өңдү болчу да, кебетим. Ооруп жүргөн өңдү, оорусу бар, дарты бар өңдү болуп жүргөнмүн да. Анан папам, атам минтип койду. Мамамдар да, энемдер да, эми өзүңчө эле момундай отурчу бул жеңең менен деп эметип койду. Анан эле отуруп калдым. Отуруп эле эметип калсам эле тиги баягылар дагы келди. Келип эле эшикке чык. Эшикке чык деген сөз биринчи болчу да, дайым. Эшикке чык деди. Эшикке чык дегенде эле баягылар келди деп сездим дагы. Анан кийин эле баягы байпакчан эле эшикке кийип эле атып чыктым. Атып чыгып эле эметсем казандын жанында жеңем бир жеңем сорпо сапырып аттыр деп казандан. Анан ай кызыкке кел сорпо иччи деди. Мен өзүм алапайым таппай атам. Анан мындай кичинекей үстөл бар экен, отура калдым, отура калып эле жок жок ичпейм дедим. Анан ошол жерден эле мындай көмк омко мындай бет маңдай жыгылыптырмын. Жыгылганда эле тиги келин коркуп кетип жеңем. Атамды чыгарыптыр, атам келип эле анан баягы эметсе эле берки өзүбүздүн жакын туугандар келип эле көтөрүп алып эле короодо ары бери басып жүрүштүр. Айтымында атамдын. Мен өзүм эчтеке билбейм. Анан муздак дейт, энеси муздак, бул жүрүп кеткен атат. Эгокуй дешип эле бири бирине баягы коноктор калып эле мени менен алек болуп эле аларды ушинтип кыйнаптырмын да. Анан алып келип жаткызып, жаткыза алып үшүп кетти, тоңуп кетти деп эле жаткызса эле анан атам өзү ойлоно калып ушул актык болуп жүрбөсүн деп эле чекеме ак эмеден ороп салыптыр жана эмне эле марли эмне эле жана болотнайдан таңып эле анан жатчы жатогой деп эле жаткызыптыр. Анан ошондон баштап эле анан айта баштаптырмын. Минтип баштаптырмын. Эй, эки жакта эки тоо, ортосунда эки жоо, бири кара, бири ак болгон экен эки жоо деп баштаптырмын. Муну атам жаттап калыптыр. Анан маган айтты. Анан кийин ошону айтып-айтып, аябай айтып эмне айтканымды өзүм деле билбейм. Анан мындан төрдө жаткан киши тиги эшикке барганда босогого мынтип колду минткен экенмин, шилтегенде ооруп калбасын деп атам мындай жылдырып койсо токтоп калыптырмын. Ошондон баштап анан айтыла баштады. Негизи андан кийин анан атам энем экөө тең молдолорду чакыртып баягы ишаратын кылып ошентишти. Анан жүрдүм жүрдүм анан жана союз кезде эме бар эмес беле ыр кесе фестивалдарга барып тиги Бишкекке ал кезде Фрунзе болчу да келип катышып жүрдүм. Ким менен? Шабай Азизов атам менен. Кава атамды көрүп калдым. Сапарбек Касманбетов мына ушул убакка чейин атабыз менен чогуу жүрөбүз. Уркаш Шаба менен бир айылдан болот турган. Ошо бир айылдан болот экенбиз анан бирок баягы кыз чыккан жийден тышкары деп койду эмеспи. Анан мен көп деле ушул абамды көрбөй калыптырмын. Уркаш Мамбетов. Ооба, кезикпей да калыптырмын. Бирок кийин атам айтты. Сени сурап келиптир Уркаш абаң чогуу мындай алып жүрүп үйрөтөйүн деген экен. А бирок ал кезде артист десе жаман көрчү эмес беле. Анан кийин атам жибербей коюптур. Кыз бала болсо өзү анан эмнеге тигүү деп. Аны кийин айтып жүрүшпө. Ал кезде мен уксам кетип калат болчумун. Ал кезде ээлигип токтоно албай ушундай бир айткым келип, могу ичимде бирдеме мындай түртүп аткан өңдөнүп эле ушинтип эле турчу да. Зураканы же анан кийин жанагындай эме болгондон кийин башка вот
ошол мезгилдерде 70-чи жылдары Саяк Баятанын китептери жарык көрүп калган да. Ооба, жарык көрүп калган. Андан мурда 52-чи жылы бая 4 том болуп чогултулган вариант жарык көргөн. Ошолордон алып окудуңузбу? Жок, окуган жокмун ошондо да. Такыр окуган жокмун. Анан Караколдо этажда жагы кызды болгон инимдин үйүндө жатып калдым, иштеп. Анан ошондо да ал жерден да буйгулуп, эчтеке тынчтык бербейли ушинтип деди. Анан мен ойлонуп калдым да. Бул эмне кылсам ушундай болот, жакшыраак болот деп. Анан Манастын 1000 жылдыгы бар эмеспи? Ошо өтпөдү беле. Ошондо Жусуп Мамай ага атабыз радиодо сүйлөп аттыр. Угуп калдым, токтогурку угуп калып эле. Мен айткан Манасчы эмесмин, азыр жазма Манасчымын деди. Анан ошондон ойлонуп калдым да, жазса болот турбайбы деле. Ошо күндөн баштап эле анан жазып калдым. Отуруп жаза баштадым. Отуруп жаза баштадым. Анан өзүнөн өзү эле кете берди. Общий дептер жазып ыргытып бердим. Общий дептер жазып ыргытып бердим. Ошондо 9 чоң жана общий дептер болуптур. Анан кийин эле кайра токтоп калдым, себеби союз кулап калбады. Союз кулаганда эми мындай баары эле токтоп калган өңдөнбөдү. Анан кошо мен да токтоп калган өңдөнүп калдым да. Өзү негизи союздун убагында баягы атеизм күчөп турган мезгил, коммунисттик социалисттик идеология өкүм сүрүп турган мезгил, ошол себептен улам улуу рухтар келгенде сизди эшикке чык деген ошондон окшойт да. Өздөрү батынып кирбей эшикке чыкты өтүп атканы. А муну эгемендүүлүк алгандан кийин кандай болду? Келип атабы ошолор же келбей калдыбы? Эгемендүүлүк алгандан кийин деле ал электе деле союз кулаганда деле келип эле кирип эле мындай улам бир эпизодторун мына момун айт, тигин айт, бул деп эле айтып тааныштырып жүрдү. Мына азыркы убакка чейин деле дайыма айтат. Ошондо сизге кимдин руху келип атты? Ошондо кайсы чоронун же кайсыл акылман аталардын кимисинин руху келип атты? Ошондо мен азыр ойлойм да, Бакай атам экен көрсө. Бакай атам. Мен Сыдык атамды көргөнүм жок. Атам өзү деле кино сыяктуу үрүл-бүрүл көрүп калдым, атамды мен жакшы билбейм деди. Анан ал киши дагы ошо жанагы той бергенден кийин Талдысууда бир байыр алып туруп калдым. Ошондо дагы атам кирди да. Анан атам айтсам, ооба, таа ошондой иши болчу. Ичке арык сулуу сумак келген, ушундай деп байбичеси менен келип, анан кийин жанагы бири кара бири ак деп атпаймынбы, ошондо ак боз үйлөрдү кыдыртып көрсөттү да атам мына жетелеп алып колуман жетелеп алды. Анан кийин мен чоң бир боз үй бар экен, өргө деп коет да эми. Анан ошого тиги мындай кылычтарын эме найзаларын кармап турган экен эки. Биз баратсак эле деп койду. Анан кире албай калды атам. Атам айтты, бирдеме деп айтты окшойт, эмне деп айтканын билбейм, азыр эсимден эле чыгып калды. Анан кийин кайра найзасын минтип эле өргөнүн ичине кирдик. Өргөнүн ичине кирсек эле эң мындай төрүндө жан баштап жаткан экен Манас атабыз. Андан кийин Чубак, андан кийин Алмамбет, анан катары менен алтоо жаткан экен. Ким Бакай атам, Кошой атам баары жаткан экен, отурган экен алар. Бир гана Манас жан баштап жаткан экен да. Анан Манас угуп туруп эле атам айтты да, бул оорулуу болуп калды, бул оорулуу кыз, айтабы Манас айта албай жүрөт, батаңарды берсеңер деди да. Анан ошентсе эле Бакай атам тура калып эле айт, айтасың, айт деп эле момунтип колун шилтеген деле анан айта баштаптырмын. А тиги Манас болсо айтты, эмнеге айтпайт экен, оорусу жок, айыгып кетет деди. А бирок чындыгында менин жүрөгүм оорчу, азыр жакшы болуп айыгып кеттим. Ушундай болду да. Негизи ошол 95-чи жылдан бери жаза баштаган турбайсызбы? Ооба. Анан сиз ошол жазып аткан мезгилде сизге жардам берген инилериңиз, бир туугандарыңыз ошол жардам берип сиздин угуучуңуз катары жүргөн экен. Азыр сөздү ошо Бейшен мырзадан уксак, ушул эженин Манас айтып калганына сиздер бир туугандар кандай карач элеңиздер? Бүгүнгө эми эгемендүүлүк алып мына китеби чыккандан кийин баарыңыздар кубанып баягы эжени колдоп атасыздар. Ошол мезгилдерде, жаңы айтып жүргөн мезгилдерде кандай карач элеңиздер? Же сиздер деле Чым Коргонго апарыш керек деп ойлочу элеңиздер? Манасчы болуш өтө оор, манасчылыкты көтөрүш бул оор милдет, оор жүк. Эми манасчынын иниси болуш, бир тууган болуш андан да оорбу деп калдым да.
Себеп дегенде мен эжем окуган математика факультетинде эжеме УДА, эжем 4-чү курс, мен 3-чү курс УДА жаткан жатаканабыз бир. Бир күн эле жаңкы эжем өдөдө айтпады, 5 кыз менен жатчулум деп. Ошонун 2 кызы келип туруп, эртең менен эрте саат 7 же 6:30 чендерде мени ойготуп туруп, ай, эжеңдин ушундай баш оорусу бар беле деди. Мен таң калып эле калдым. Ой, эч кандай оорусу жок десем эле, кой анда деп эле шашып кушуп эле кетип калышты. Мен ошондо эч нерсе аңдабаптырмын. Анткени эжем өзү айтпаса, өз көзүм менен көрбөсө, кийин гана тиги жаңкы ишти баарын тең түшүнгөндөн кийин көрсө транс абалга мурда эле кирип жүрүптүр. Уйкудагы абалда деле, мындай басып жүргөн уйкусонун ортосунда деле аны түшүнбөптүр. Сана көк мойноктогу окуясын айтып бербедиби? Мен ошого кошумча кылып дагы бир жолу барып калганда эжем менен Раматылык Байболот жезде экөө чай ичип отуруптур. Чай үстүндө эле мага монту айтты. Мен түндө түш көрдүм. Өңчөй ак тоодон турган кербендер башына узун калпак кийген, чоңчойгон ошондой кербен, анан аксакалдар сол көк мойнок бирге тиги тыным алып токтоп калышты. Анан мага Манас айттырышты деди. Анан Момитов айтып атыптырмын деп бир он чакты сапты айтканда эле жездем чыкты. Кайдагы тиги адам ишенбей турган нерсени айтып атасың, аял киши Манасты айтчу эле деп ошентти. Анан кийин жок айтып атыптырмын десе эле баягы эркек жылатаң мына тиги бу деген баягы ачууланган сөздөр кетти. Анан ошону менен токтоп калдык. Мен ошондо деле түшүнбөптүрмүн. Эгерде ошол окуяны атам Акимканга айтып барганда иш таптакыр башкача болмок экен. Анан биз чындыгында башында эмне болуп атканын баамга албаптырбыз. Бирок колубуздан келишинче шарт түзгөнгө аракет кылчубуз. Тегеренип эле эжемдин көзүн карап эле айланчыктап турчубуз. Жаңкы транс акыбалына түшөрдө мен айтпадымбы, уйкудагы абалда деле жөн басып жүргөн убакта деле биз ошону баамдап үйрөнүп калгандан кийин акырындан колубуздан келишинче тынчтыкты сактап анан магнитофондун микрофонун тиги тууралап эме кылганга аракет кылчубуз. Эжеме көргөзбөй тиги бирдемелер менен жаап шарт түзгөнгө байкап калса бизди ачууланып урушчу. Ошондо деле лям деп тиги сөз айтпай эле сиздики туура сиздики чын деген мамиле менен ар тараптан колдогонго аракет кылып жаздырып калдык. Азыр 6 магниттик лента ичи тышы менен жазылган дешифровка боло элек. Анткени магнитофонун аты Маяк 220 стерео магнитофон. Маяк деген магнитофондор болчу да чоң. Ошого лентага, бобинага жазган э? Ооба, транс акыбалында болгон Манас ааламы менен болгон диалогтор, анан кийин кайсы окуя айтылганы, мына ушулар бир топ окуялар жазылган, бирок дешифровка боло элек. Ал эми эжемдин жазып койгон дептерлерин Манас жаштар ордосунун башчысы, ошо кездеги башчысы Бакыт Романов деген жигит 2011 жылы жаңы жылдын астында декабрь айында бир канча манасчыларга бүт региондон машина тапшырып сыйлык берип аткан интервьюсун көрүп калдым. Ошол интервьюнун аягында айтты да, кимде Манас жазылган даяр болсо алып келсе басмадан чыгарып беребиз. Ошондон баштап эле дедектеп эле эметип калдым. 27 январь 2012 жылы Бакыт Романовко кирип ушул маселени көтөрүп, Бакыт Романовко ушунчалык чоң рахмат, ушуну басмадан чыкканга чейин ушул ишти алып барып берди да.
Biz sizden sorumuzga koldan gelişince büt bardığımız cekele bir tuğandarımız gelinlerinin barı bardığı ten tuğandarın bardığı ten koldoğa aldı. Özü negizi bu iki çıkan iki kitapta iki çoğun okuya jalpıga malum bolgon Gökötöydün aşı özünçe kitap bolup Gökötöydün aşı 22 okuyadan turat eken 22 ошол окуяны бир сюжетке бириктирип анан өзүнчө китеп болгон экен. Ал эми чоң казат деле ошол сыяктуу өзүнчө бир чоң тема да. А бул темалардан башка дагы окуялар барбы сиздин эмеңизде? Бар. Арсеналыңызда? Бар, бирок толук жазып бүтө элекмин. Чоло тийбейт. Чоло тийсе мындай кандай деп айтсам, ыгы келбей калат. Анан дагы эми калган деле жазып, толуктап, баарын эметейин деген ой бар, Кудай тилекке жеткирсе. Анан кичи эпостун жанагы жанышпайышты жазып өткөргөм академияга. Анан эми алар карашат. Жанышпайышты. Эми бул китептерди баягы корректировка кылган филология илимдеринин доктору Аида деген Эгембердиева. Айда жасаптыр, мен карап чыктым. Анан ошондой эле китепке баш сөзүн жазып, редакциялаган бүгүнкү күндө филология илимдеринин доктору, Манас изилдөөчү Жылдыз Орозобекова айым жазыптыр. Анан Жылдыздын ошол макаласында сиздин кириш сөз катары жазган кириш сөзүндө бул Сагынбай Орозбаковдун вариантына жакын дегелеген пикирди айтыптыр да. Негизи манасчылардын түпкү түпкү те башкы эң алгачкы манасчыдан бери келаткан окуялар манасчылардын бардыгында эле бар. Айрым сөздөр баягы сөзмө сөз кайталанган учурлар деле кездешет. Анан бул жагы эме болуш керек. Анан бул сиздин негизги китебиңизде жанагы Жайма Көкүл Жашайдар келип Манас атага баягы кабарды айтып атпайбы? Анан башка манасчылар да баягы келгенде алды менен сүйүнчү деп айтып, анан кийин баягы эртөштүк абам жоголуп кеткен эртөштүк абам келди, табылды деп айтылат да. Сизде ошол жок экен да? Менде жок. Сизде келип эле Каникейнеге жолугуп, анан Каникейне Бакай атага жолугуп айтып, анан экөө биригип алып, анан кийин Манас атага кирип, киргенде дагы кимиси айтарын батын албай, анан Каникейине Бакай атаны карап, Бакай ата айта бер дегенсип баш ийкеп, тиги Жашайдарга айткан момент бар экен. Анан ушул жагынан алганда бул Манас атанын сүрүнөн Бакай ата да сүрдөгөнү, Каникейине дагы өмүрлүк жар болгон менен, кеңешчиси болгон менен ал киши дагы ошо батынып айта албаган мындай образдарды жакшы бериптирсиз да. Анан бүгүнкү күндө айтып жүрөсүзбү мындай тууган уруктун арасында же болбосо аш тойлордо дегендей же бир конкурстарда катышып айтып жүрөсүзбү Манас? Айтып жүрөм, тойлордо айтып жүрөм, суранса. Анан мен Манас айтам деп эле жулунбайм. Билип калгандар айтып бер деп айтат, айтам. Конкурстарда дагы чыгып жүрөм. Фестивалга көчмөндөрдүн оюнунда дагы эки жолу катыштым. Саякбайдын ак өлөңдөгү өткөн 120-жылдыгында дагы бардым. Боз үйдө жатып айттым. Жети күн жетип Манас айтканда катыштыңыз. Катыштым. Былтыр дагы Чолпонто да катыштым. Колуман келишинче убактым болуп калса барып атам, айтып атам. Ошондой эле ушул манасчылык менен катар педагогикалык жумушту дагы алып барыптырсыз. Ушул элге билим берүүнүн отличниги деген төш белги менен сыйланыптырсыз. Ушул математика сабагынан көп жылдардан бери сабак берип, ушул жаш муундарды тарбиялоодо активдүү катышып келет экенсиз. Ошол балдарга дагы Манас айтып бересизби же андай учурлар болбойбу? Кээ бир класстарга киргенде, өңгөчө кыргыз класстарга киргенде, орус класска киргенде деле орус класстарга да берип калдым да.
8, 9, 10, 11'ге катар менен 5-6 жыл бердим. Анан былтырдан бери кичине ылдыйкы класска түштүм. Себеп дегенде орус класстарга бергенде мен тилим такыр орусга бурулуп эле Манас айтып атканда орусча келип калат экен. Анан кой дедим дагы такалып калып атам да орусча келип беле анан аны которо албай ичимде. Анан кой андан көрө кыргыз класска көчөйүн деп анан былтырдан бери кыргыз класска көчүп кыргыздын балдары кадимкидей кызыгат. Кызыгып анан кичине акырын элге угузбай эми сабак өтүп атса тиги Манас айтып атат деп айтат экен деп мотивацияны өтпөй эле тиги эме кылып атат деп балдарды анан суроосу боюнча звонок болор да мындай 5 мүнөттө акырын алып коюп айтып берем анан ыраазы болуп калышат анан өзүлөрү да Манас айтат ар бир класста 1-2ден кызыккан балдар бар орус класстан дагы бар кызыгып китепти көрсөтсөм аябай сүйүнүшүп тим эле эметип калышат да окуучулар өзүлөрү айтып аткандай болушат да жакшы эле көрөт. Өзү негизи Манас эпосунда дагы математика аябай көп да. Сандар көп. Ооба. Баягы жана аскер өзгөчө чоң казакка кетип атканда ондук, жүздүк, миңдик, анан 10 миңдик түмөн деп, анан тиги Саякбайда 30 түмөн деп айтылса, Сагынбайда 42 түмөн деп айтылат да. Анан ушулардын баары эле сан болуп атат да, сан. Ханке энебиздин иштеткен адамдары дагы саны айтылат Сагынбайда. 1900 адамды иштетип, бул өзүнчө эле фабрика иштеткен да, жанагы жоокерлердин кийимдерин, жарактарын тигип атпайбы? Анан Көкөтөйдүн ашында жанагы Ханке энебиз Кошой атага кандагай шымды бергени бул ошол иштеткен адамдардын эмгеги да. Муну бир эле өзү иштеткен жок. Аны атайын мерген барып жанагы текени атып келип атат. Анан аны ийлегендер болуп атат. Ушуна иштеген эме да. Анан ушул жагын изилдеп өзүңүз көрдүңүзбү? Как математик катары ошол Манас эпосундагы өзүңүздүн эле айтып аткан Манасыңыздагы сандардын эмне үчүн мындай, эмне үчүн 40 чоро, 41 чоро эмес, 50 чоро эмес ушундай жактарын изилдеп көрдүңүзбү? Эми мен өзүмдүн оюмда бул математикалык расчет деп коебу, кандай кыргызча эсептөөлөр. Эми ушу мен ойлойм да, илгертен эле мындай таптак алынып келинген экен. Ушул күнгө чейин эле. Алар деле бизден өткөн акылдуу адамдар болгон экен деп ойлойм да. Абдан акылы ушунчалык бийик, жогору ар бир сөздөрүнүн баары азыркы, мисалы үчүн макалдардын баары эле азыркы мезгилде дал келип атпайбы? Анан ошол сандарды мен өзүм кээде отуруп алып эсептейм канча киши катышканын деп. Анан жанагы ондуктарда болсо жана түгөлдөгүн деп тиги эмеге чоң казакка баратканда айтат эмеспи Алмамбет? Анан ошондо Таз Баймат кимди унутуп калат да, именно тиги Манасты, Манас атаны унутуп калат да. Унутуп калып такыр ары карайт, бери карайт издеп таппайт, бир кишиси жетпейт. Анан кийин аягында анан кийин табат да. Таап туруп анан кийин өзү дагы унутчу кишини унутпай, унуткан турбайбы курганда Манас сен көзгө көрүнбөй, маңкайып маңдайда турганда деп өзү да бир мындай толкунданат да. Анан кийин эми чындыгында изилдеп эле эсептейм. Отура калып эле эсептеп, баланча киши катышкан турбайбы? А жанагы Каркарада деле ашын бергенде эки жактан кишилер келет эмеспи? Ошондо деле мен немемде так эле жазылган, баланча киши келди, түкүнчө киши келди деп. Мисалы үчүн Кытайдан келгени, Таластан келгени, Кокондон, тиги Бухарадан келгени бардык эле эсебим. Өзү негизи Манасчылардын көбүндө дээрлик бардыгында эле жумок башы деген эме менен башталат да. Ошол алдын ала баягы пролог катары айтып анан окуяны баягы андан ары өнүктүрөт. Сизде тиги Көкөтөйдүн ашында тиги Бокмурундун кыялдануусу, Бокмурундун түшү менен башталып атат да. Анан мунун дагы бир кызык жери, Бокмурундун түшүндө жанагындай тополоң болуп атып анан кийин тиги жыгылып уже эмеде калганда, кыйын абалда калганда Манас келип
Bokmurun kolundan tartıp alıp atat da düşündü. Abiroq al düşüne karşı iş kılıp manası jok ele ötkösbeyim bu deyip anan çakırtpay jatat da. Şunday bayağı okuyalardın örtüşü bayağı situasyanı oşol alganda bul kızıktay beriliptir, jakşı beriliptir de bunda emesi. Anan usul jağınan alganda bunu siz kejanağı kelgen ulu ruhtar мындай кылып айтасың деп мындай кылып айт деп айттыбы же айт деселе ошону өзүңүз айтып кирдиңизби ушул жагын айтып берсеңиз кандай болду ушул жагынан айтканда кандайдыр бир башында мындай болуп жүрдү мисалы үчүн эмне ошо эмени айтам деп барам да фестиваль конкурстарга мисалы үчүн Манастын сейили дегенде айтам же болбосо чубак менен сыргактын талашы жөнүндө деп барам да анан эле башка келип калат такыр эле башка тема келет ошентип жүрүп жүрүп анан кийин кой такыр эле даярданбаган эмелер келет да темалар келет ошентип жүрдүм жүрдүм анан кийин жазып антип биткенден кийин билбейм азыр алар дагы тартипке салдыбы мени иши кылып эми азыр айтам деген эмемди айтам темамды кадимкидей эле айтып анан мурун ошондой кылчу анан бул бир фестивалда келип каба ата айтты ай сен жакшы айтат экенсиң сен ушунуңду токтотпо деди а шабай ага ата болсо деди сен тереңирээк кир тереңирээк кир колуңан келсе жазып жүр деди анан эми алардын сөзү деле кулагымда азыр ушул убакка чейин эле сен айткын таштабагын элдер айтса айта берсин аял киши айтпайт деп кээ бирөө жаман көрөт кээ бирөө түшүнөт кээ бирөө түшүнбөйт айта бергин ал эгерде сен айтпай койсоң сага жаман болот деди ушинтип эле ачык айтышты а бирок чындыгында мындай ойлонсом жаман болчу дай анан эми эл айтса айта берсин аял киши айтпайт деп жаман көрсө жаман көрө берсин алардын өзүнүн иши мен өзүмдүн ишимди кылып жүрө берейин деп айтып да жүрөм жазып да жүрөм жанагы сиз айткан жомок башы берки дагы бир общий дептерде калып калыптыр ал бар да э бар ал ооба бар эми ошол темаларды толуктап жанагы индиянын индия эмен океан бар эмеспи индия океанынын жээгинде коңурбай менен македонскийдин эмеси бар менде сайышканы бар ошону жазып ошолорду дагы бир эки үч тема калып калыптыр да мындай жакшы булардан тышкары ошолордун баарын жазып анан кийин мындай толуктап өзүнчө эле бир трилогия жаратсам деген ой бар эми анан билбейм кудай өмүр берсе сиздин оюңузча ошол Манас атабыз кайсыл доордо жашаган менин оюмча ушу мындай ойлонуп келсем 545 же болбосо 600 жетип ашып кичине эле бирок көп эмес ушул аралыкта жашаган деп ойлойм биздин доордунбу же бизге чейинки мурунку жок бизге чейинки мурунку доордун мурунку доордо э мурунку доордо 500 менен 600 ортосу же болбосо 600 кичине 610 620 болуп ушундай деп мен ойлойм да өзүмдүн оюм менин оюм а мен тарыхты деле окубайм азыр анда бир аз музыкалык чегинүү кылалы бейшен мырза комузун ала келиптир анан баягы таланттуу бир үйдөн бир эле талант чыкпайт бир нече талант чыгат дегендей бейшен мырза дагы өзү комузда күү чыгарган экен өзүнүн күүсүн чертип берем деп комузун ала келген экен ошо күүңүзгө тарыхын айтып туруп анан чертип берсеңиз эмне күү эмнени түшүндүрөт дегендей бул 1993 жылы эле ошондо Болчуров Токтобек деген жазуучунун брошюрасы чыгыптыр Кыдыр аке деген ошол китепчеден Кыдыр аке жөнүндө окуп отуруп бир маалыматы мени абдан катуу таасирлентти ал баягы өзүнүн баласы ким эле аты төгөчүгө өзүнүн көзү тийип анан ошо көзү тийген күнү каза болгон экен деп анан ага чейин Кыдыр аке комузчу же композитор экени мага белгисиз болчу
Атам Акимхан Сыдыков Кыргызстанга белгилүү залкар комузчу болгондон кийин ал кишиден сурасам, ооба, Кыдыраке мен төгөтчү деген күйсү бар. Деп анан төгөтчүгө арнап чыгарган күйсү бар. Билесиби десем, билем деп чертип берди. Анан бирок баягы окуя ушунчалык катуу таасир эткендиктен оюман эле кетпей койду. Анан ошол жылы 93 жылы өзүнүн дагы бир юбилей болмок ошого карата күзүндө болду эле, күз айларында, октябрь айынын башында. Ошол юбилейде күү даяр болуп калган. Ошол жерден биринчи жолу эл алдына чыгып чертип бергем, ал Кыдыракенин арманы деп ат коюп койгом. Кыдыраке көлдүн көкүрөгүнөн чыккан эң бир акылман кишилердин бири да. 1926 жылы кайтыш болгон. Ооба, ооба. Анда мен ошо Кыдыракенин арманы деп черттим эле, ошону чертип берейин. Бизди үйрөтүүдө баар эле музыкант деп деле айтып койсом болот. Менден улуу эки агам бар, Акматкали, Муканал деген. Алар да өзүнчө оон чыгарат, ыр чыгарат дегендей.
Андан кийин эң кенже кызыбыз мен өзүм 12 уртам. Кенжекан деген бар. Ал ошо атамдай бекендей так коңуз жетет. Чогу фестивалдарга барчубуз. Атамдын көзү тирүү кезинде. Эми анан турмуш башка, иш башка дегендей азыр. Эми атаңыздар таланттуу коңузчу болгондон кийин, искусство адамы болгондон кийин, баягы уядан эмнени көрсөң учканда ошону аласың, туура дейт эмеспи кыргызда. Зураханы же, мына сиздин ушул чыгармачылыгыңыз бүгүнкү күндө мына китеп болуп жарык көрүп алды, дагы жарык көрө тургандары, чечмелене элек лентага жазылып калгандары бар деп Бейше мырза айтып атат. Анан бүгүн биздин телекөрүүчүлөргө ушул кайсы бир окуяны айтып бересиз? Ушул сиздин баягы жазган эле манасчы эмес, айткан манасчы катары да сизди биздин телекөрүүчүлөр таанысын да. Чубактын төрөлүшү жөнүндө кыскачараак эле айтып берейин. Ак булуттар аралап, ала тоону самасалап, коңгон экен капырай, ар бирин карачы, бөлөк бөлөк бөлүнүп, өз өзүнчө үйбүлө, болгон субай көрүнөт, как ошол маалда, ак балтабыз собарысын, ойлонуп оюнда койгондой, кайра кайра өзүнчө ойлонгонун карачы, 83-кө чыкканча балалуу болбой калдым деп топтоп койгон малымды кимге берип көтөмүн, көзүм барда капырай, өткөрсөм болот болбойбу, сала сала көзүнүн жаштарынын куюлуп, кош жамгырдай тимеле курсагынан туюлуп, кеткениңди кара жер сооруп турган өңдөнөт, как ошондо ак балта акыреттик дос экен, кутубай бийди чакырып эс алалы келген деп, салбурунга баралы, салбурунга барсак биз эс алабыз кечине, анча мынча болсо да бүгүндө барып чыгалы, оппай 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 деп куту бийик ичине, күлдүрүп дайым турчу экен, капа болбо болбо деп балтаны алып эрчитип, жанына башка куралын алып алып артышып кетип барып бир жерге дөөгө чыгып калганда, ага чейин какшанып ак балтада айтканы, Мединага кетсемби, Мекеге барып ошол жерге өлүп сөгүм көмүлсө дегениндей кылганы, бала жок болсо артымда капырай ай капырай, ушу бойдон өтөмбү дегенинде ак балта келип калды бир төсү, малдарынын улуусу ингенинин карачы, как алдынан чыкканы, дөөдөн ашып келгени, эки куржун өркөчтө асылып гана турганы, как ошолай мезгилде карап турсаң балтаны, түйүнгөнүн сураба, барбар эткен үн чыгат, бакылдап жаман ыйлаган, мээни жээп өзгөчө кыйкырыгы таш жарат, капырай шумдук бул эмне дегенинде ак балта жүрүп барып жеткени, бала деген бала да куржундун көзүн карады, караса туурат бир бала, кичинекей экен го, Кудай мага берди го, көктөн санаганым мага тилегим жетип калды көрүнөт, кара жердин үстүндө карап туруп өзүмчө ыраазы болдум дегендей, Кудай мага берди деп баланы алып колуна, бооруна кысып жыттады, жыттап жыттап боркурап өз өзүнчө кумарга канына түштү тиммеле, балт ойлоду акырын, душман көзү көрбөсүн, эч кимге да айтпа
bağın, dedi dadı kutubi, kutubi en makul dep, süyün gündön aldağı, jürüp jürüt özünçö, koş közünün süyün üştün, getip jatat jamgırday, jaap jatty hökönün, marka tayga jetteli, altmış katın alsam da, soğun çoğu kannabay, kuvaştardı alıpmın, dedi dağı haytı da, balanı alıp jönödü, salburunu kaldı da, marka tayga balanı, alıp gelip bay biçe, dev aytkanı bul boldu, jakşılap munu bakkının, eşçerinin gem kılba, elge jurtka aytpağın, azırınça gömüskö, bağıp durgun sen dedi. Rahmat. Mına. Bu manasçılık, öner, andan çıkarı, şul özünüzdün pedagogikalık kızmatınızdan çıkarı dağı, koğumduk işterminin dağı alektenip keletekensiz. Isık Köl oblası boyunca aksakaldar kengesinden tör ayımı olup şaylanğan ekensiz. Bu jönünde mağa Aseyin Arakeyev, anan Kırgız Respublikasının Dölötbek Şadıbeköv ağaylar aytıştılı, şul birinci ayımlardan, ejekelerden birinci olup şaylangan şunday manas şeje var dep. Anan şul bugünkü günde şul koğumduk işke de aralaşkanıңыз kanday aralaşıp jüresizbi je çıkarmaçılık menen ele oturup kaldıңызбы ушуга токтолсоңуз? Жок, коомдук ишке да катышып жүрөм. Ар кандай майрамдардар болот эмеспи? Ошолорго барам. Канчанчы жылы эсиме чыгып кетти? 14-пү, 15-нчи жылы шаардык элге билим берүү бөлүмүнүн ыргесесине катышып, анда айтып, атактуу кишилер келгенде, встречага, Нооруз майрамдарын жолугушууларда, жолугушууларга барып, ошондо айтып, деги кандай чакырылсам, ошондой эле барып эме кылбайм. Атказ кылбайм. Рахмат сизге бүгүнкү күндө дагы ушул жаш муундарга тарбия берүү менен катар могу кыргыздын улуу дөөлөтү болгон Манасты жеткизүүгө аракет кылып өзүнчө бир вариант катары китеп кылып чыгарып ушул 70-нчи жылдардан бери өткөн кылымдын 70-нчи жылдарынан бери карай алып келген ошо иштеп жаткан эмгегиңизди жарык көрсөтүп атканыңыздын өзү дагы чоң бул ийгилик деп ойлойм. Кыргыз жаш муундары ушу сиздин эмгегиңизден оор эки чоң газат менен Көкөтөйдүн ашы эки китеп болуп жарык көргөн экен. Башка окуялардан дагы кийинки китептериңизди чыгарсаңыз ушул аркылуу ушул китептер аркылуу дагы Манас дүйнөсүндө, Манас ааламында дагы бир өзгөчө бир жаңылыктар болуп айыу болот го деп ойлойм. Бизде негизи саясий кырдаал Кыргызстанда ар кандай болуп келет. Президенттер качып кетип атат, кайра ордуна башкасы келип атат, революциялар болуп атат. Алар менен катар ошо жергиликтүү бийликтерде дагы алмашуулар болуп атат. Мына ушул жагдайда сизге кандайдыр бир кам көрүүлөр болуп келеби же баягы жерүү дагы барбы? Ушул жагына дагы бир токтоло кетсеңиз. Эми чындыгын айтсам, кам көрүү деле болот, жерүүсү деле болот. Бул турмушта жакшысы да болот экен, жаманы да, экөө параллель жүрөт экен да. Кийинки муун мурунку муунду жактырбай, мурунку муун кийинки муунду жактырбай. Ошондой болот. Ушундай абалдар болот да. Анан сен тигинин кадрысың деп кийинки келгендер баягы жериген учурлар дагы болобу деген суроону бергим келет да. Жериген учурлар болот. Аны ачык эле айта алам. Эми бул жаш муундар өсүп келе жатат. Мен ага деле терикпейм. Ошол жаш муундар өссө экен дейм. Ошолор байытып, ошолор тиги Сагынбай, Саякбай атабыздай болуп чыкпаса дагы ошолордун ишин улантып, анан жакшынакай кыргыздын салт санасы менен жүрсө экен деп өзүм тилек кылам. Мен айтпай калсам дагы ошо жаш муундар айтса экен дейм. Эми ошол суроону уланта кетсек,
Bugünkü günde şakirtleriniz var mı? Yaş oğlanlardan, kızlardan şu manasçılık önerge tartkan okuçularınız var mı? Şularga da toptalı geçelim. Okuçularım var. Çoğun öyle bir cigit var Akterek'te. Atı Maksat. Oşol bala aytıp jüredi. Çoğun cigit. Oşol batamdı bir gemin. Andayımday festivallarga, çoğuluşlarda iş kılıpınday hükümetlük emirlerde aytıp jüredi. Hazır deyle aytat. Anan okuçular bolso en baya kişinekey de kızıgıp çoğuluşlarda manastanu bolot emes be? Oşolorda aytıp jürüşöt. Aytat. Emi şu tele görüşçülörgö bir ayta turgan sözdörüngüzler bolso kaloo tilekteriňizler bolso şunu aytıp etseňizler. Emi tele görüşçülörgö aytarım Jumuray jurtubuz degеле дүйнө боюнча тынчшылык болсо экен деп тилейм. Ошонун ичинде бизде кичинекей Кыргызстан өсүп өнсө экен деп тилейм. Мына жаш жетекчилер келип атат. Аларга мен ушунчалык ыраазымын. Бакыт талай калайм, өмүрлөрү узун болсун, акылдуулук менен иш алып барса деп тилек кылам. Ошо Манас атанын арбагы колдоп, касиети колдоп, ушу жерибизди, элибизди тынчтыкта ошо балдар сактап берсе деп тилек кылам. Так, Бейшен мырза, сиз дагы айтып кетсеңиз. Мен эми эжемдин пикирине толук кошулам. Анан ошо эжем жөнүндө бир кичине кыстарма айта кетейин. Сиз байтан бери суроо берип атпайсызбы? Калган бөлүктөр деп. Эми чындыгында аялдардан чыккан манасчылардын ичинен трилогиянын бардык бөлүктөрүн айта билген киши, айта билген манасчы деп эсептейм. Мына ушуну кошуп кетким келет. Андан тышкары элге, журтка Кудай Таала тынчшылык берсин. Астыда турган шайлообуз тынчшылык менен өтүп, эл ичи тынч болушун тилейбиз. Ар ким өзүнүн көкүрөгүндөгү жактырган кандидатурасына добуш берип, эң башкысы эл ичинде тынчтык болсун. Улук ордунан козголбосун дейт элем. Рахмат. Анда ушул алыстан атарытып, Каракол жергесинен Ысык Көл кылаасынан келип Бишкекке биздин студиябызга келип майык куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин маектештерибиз Ысык Көлдөн келген манасчы эжекебиз Зууракан Сыдыкова жана комузчу Бейшенбек Сыдыков мырза болду. Ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.